6 бөлүм. Араңардан бирөөнүн кимдир бирөөгө доосу болсо, ыйыктардын алдында эле чечишип албайбы? Кудайсыздардын сотуна кайрылууга кантип батынды? Же эмне, ыйыктардын дүйнөнү сотторун билбейсиңерби? Өзүңөр дүйнөнү соттой турган адамдар болуп туруп, майда барат иштерди чече албайсыңарбы? Келечекте периштелерди соттой турган адамдар экенибизди билбейсиңерби? Турмуш тиричиликке байланыштуу көйгөйлөрдү чече албаганыңар кандай? Турмуш тиричиликке байланыштуу суроолоруңарды чечүү үчүн жыйынга тиешеси жок адамдарга кайрыласыңар. 5. Уялсаңар боло, араңарда бир туугандардын ортосундагы көйгөйдү чече ала турган бир да акыл эстүү адам жокпу? Бир тууган менен кудайсыздардын алдында соттошот деген эмне? Бир туугандардын ортосунда араздашуу бар дегендин өзү эле силер үчүн уят. Андан көрө бириңерден жеңилип калбайсыңарбы? Андан көрө колуңардагыны тарттырып жибербейсиңерби? Силер болсо бир тууганыңарды таарынтып да, колундагысын тартып алып да жатасыңар. Же эмне? Адилетсиздердин Кудайдын падышачылыгын мурастабай тургандыгын билбейсиңерби? Алданбагыла. Ойноштук кылуучулар да, бутка табынуучулар да, нике бузуучулар да, аял жандуулар да, бачабаздар да, уурлар да, дүнүйө корлор да, аракечтер да, ушакчылар да, талаптоноочулар да Кудайдын падышачылыгын мурасташпайт. Айрымдарыңар ушундай адамдар элеңер. Бирок Теңирибиз Иса Машаяктын ысымынын урматына Кудайыбыздын руху аркылуу жуулдуңар, ыйыкталдыңар жана акталдыңар. Мага баарын кылууга болот, бирок баары эле пайдалуу эмес. Мага баарын кылууга болот, бирок эч нерсе менин үстүмөн бийлик жүргүзбөшү керек. Тамак каардың үчүн, каардың тамак үчүн, бирок Кудай тигини да муну да жок кылат. Дене ойноштук кылуу үчүн эмес, Теңир үчүн. Теңир болсо дене үчүн. Теңирди тирилткен Кудай өз кудурети менен бизди да тирилтет. Же эмне? Денеңер Машаяктын дене мүчөлөрү экенин билбейсиңерби? Машаяктын дене мүчөсүн сойкаялдын мүчөсү кылмак белем? Албетте жок. Же эмне? Сойкаял менен кошулган адам аны менен биригип бир дене болорун билбейсиңерби? Анткени ыйык жазууда экөө бир дене болот деп жазылган. Ал эми Теңир менен бириккен адам аны менен бир рух болот. Ойноштук кылуудан качкыла, адам кылган баардык күнөөлөр денеден тышкары болот. Ал эми ойноштук кылган адам өз денесине каршы күнөө кылат. Же эмне? Денеңер силердин ичиңерде жашаган ыйык рухтун ибадатканасы экендигин, ал рухту Кудайдан алганыңарды жана өзүңөргө таандык эмес экениңерди билбейсиңерби? Силер кымбат баада сатылып алынгансыңар. Ошондуктан Кудайды денеңер менен да, рухуңар менен да даңктагыла. Анткени анын баары Теңирдики.